Чубак ажы, жашым өтүп баратат, эртерээк үйлөнүш керекпи же боло береби? Эгерде сенин жашың өтүп кетип аткан болсо, анда сен эки аял ал. Эки аял ал. Анын үстүнө кошо эки аял, ошондо төртөө болуп калат. Сок иштейсиң, төрт аял алган болосуң. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Мына Алмаз Шадаевпы или ким, билбейм, тааныбайм. Сен ойлонуп сүйлөсөң, аалымдарга тийише бербей, кызыга бербей. Эмне, сенин башка немең жокпу, приколдоруң? Ошо жаныңдагылар менен приколдошпойсуңбу? Аалымга тийишпей кысып жүрсөң, өлүп каласың олар менен әзилдеше бербегин, э. Сага оюнчук көрүнүп атабы же Чубак ажыдай, Чубак ажынын бир тырмагын арзыбайсың сенчи. Ойлонуп иш кылсаң, э. Бул эмне кылганың, э? Гангир баш. Дароо тезирээк кечирим сурап койгун. Же көрсөңөр, неме кылгыла ошону. Срочно ошондо кечирим сурагыла, кайра чогулуп кечирим сурайбыз, кечирим сурайбыз деп. Этият бол, кыргызстандыктар өлтүрүп койбосун сени. Саламатсыздарбы, кымбаттуу кыргыз элим, урматтуу мекендешим! Мынакей, баарыңыздар билесиздер, соц тармактарда Алмаз Шадаевдин Чубак ажыга болгон ролиги аябай катуу сын пикирлерге алынып, соц тармактарда талкуулар жүрүп атат. Урматтуу кыргыз элим, жаңылбаган жаак, мүдүрүлбөгөн туяк жок. Биз адамбыз, жаңылуучу. Келгиле, кечиримдүү бололу, бири бирибизди түшүнөлү. Ассалому алейкум, жалпы мусулман бир туугандар. Мен сиздерге кечирим суроо иретинде кайрылып жатам. Себеби биздин Чубак ажы тууралуу видеобуз баягы интернет баракчаларына жайылып кеткендиктен, бул видео Самат иним алып баруучу пародист көптөгөн инсандарды туурап жатып, арасынан Чубак ажыны туураганы мага жагып, баягы өзүмө видео иретинде кылып калтырып сактап коеюн дегем. Себеби Чубак ажынын видеолорун интернет булактарынан абдан көп көрөм. Анан бул видео азыркы учурда абдан талкууга алынып жатат. Мен ар бир сын пикирди туура кабыл алып жатам. Себеби дегенде, ушундай динге бекем, патриот адамдар абдан көп экенине абдан сүйүнүп жатам. Бизди кечирип коюңуздар, урматтуу достор, бир туугандар. Жаштык кылып алдык, билбей, жаман ой жок эле видео кылып тартып алдык. Бизди кечирип коюңуздар. Буюрса, Чубак ажыдан дагы шаарга барганда алдынан өтүп кечирим сурайм. Кечирип коюңуздар бизди.